Быйыл эгилген алма. Биринчи 90 сантиметрден 40 кылган эгилгенде. Анан 50 сантиметр 60 сантиметрге чейинки шактарын тазалаган. Ушул жерден 5-6 кең муштагы шактар чыккан. Анан жип менен ийгенбиз. Мынакей формасы өтө жакшы. Кадимки мөмөлүү бактардан жапыз жана жарым жапыз бактар отургузгандан кийинки жылы эле түшүм берүүсү менен өзгөчөлөнөт. Ишкер Руслан Бекназаров Учкоргон айылындагы муздаткычка 30 миңге жакын Туркиядан мөмөлүү, карлик, алма, алмурут, алча, шабдалы, өрүк жана жаңгактын жаңы түрлөрүн дыйкандарга сунуштап жатат. Карлик бактардын бийиктиги 2,5-дан 3,5 метрге чейин жетип, 2 жылдын ичинде эле түшүм берип, каражатты актап баштайт дейт ишкер. Сары. Алманын ичи сары. Анан сырты толугу менен кызарат. Башка галанын көп эле сорттор бар. Эмне ушул гала вал, девил гала сорту. Мен быйыл буйруса 3-чү жыл көчөт алып келип иштеп атканым 5-чү жыл болду. Бул өрүк көчөт. Рубиста деген сорту. Өрүктүн. Карлик көчөттөрү? Бул полукарлик көчөт. Тамыры атайын лабораторный мүрөбалан деген тамыр, полукарлик тамыр. Үстү мына гүл бүчүлөрү бар. Алып барса гүлдөп кийинки жылдан баштап түшүм берет. Мына өрүктөрчү. Быйыл тигез кийинки жылы берет, ооба. Экинчи жыл, ооба. Бул эми заман тездешип атпай бардык нерсе. Алманын деле мына гүл бүчүлөрү бар. Кийинки жылы берет. Быйыл деле берет. Быйыл эми отургузуп көктөп алса кийинки жылдан баштап берет. 2-3 жыл гүлүн төгүш керек булардынчы. Сорту кандай бул алманын? Алманын бизде негизи 5 сорту бар. Бул алманыкы Pink Lady, Roziglov. Атайын ысык жактарга алма, ысык жактарга ылайыкташтырылган. Баткен облусунда жергиликтүү эл негизинен дыйканчылык, багбанчылык менен алектенгендиктен ишкерлер бул аймакка карлик көчөттөрдүн жаңы түрлөрүн бир нече жылдан бери чет өлкөлөрдөн Сербия, Польша жана Туркиядан импорттоого өтүшкөн. Бирок Кыргызстандын аймагындагы климатына жараша туруктуу өсөбү деген суроолор жаралат. Кыргызстанда түрдүү климат бар, дейми? Бардыгы бирдей эмес, жогорку зона бар, төмөнкү зона, ортоңку зона деп коет, ысык, салкын жак, орточо жак. Ар бирин өзүнүн климатына жараша. Так, көчөттөр. Бул жерде 30 миңге жакын көчөт бар. 20дан ашык мөмө жемишил сорттор бар. Бүт бары жаңы сорттор, эми жаңы сорт, базардын талабына ылайык сорттор. Кыргызстан боюнча биз көчөттөрдү жеткирип берип атабыз. Эң биринчи Баткенге алып келдик көчөттөрдү. Кийин Ошко, Жалал Абадка, анан Бишкекке, Көлгө чейин жеткирип беребиз көчөттөрүбүздү. Биздики эң негизинен баягы 1-ден 2-ден 10-дон сатпайбыз. Негизинен дыйкандар бизге келишет, багбандар. 5 гектар, 10 гектар, 1 гектар, 2 гектар жерлери барлар келет. Ошол жерлерге биз климатын карап, топурагын анализдеп туруп, ошого жараша мөмө жемиштин түрүн айтып беребиз. Ошол жер баягы акыркы күлүшүнө чейин бакты кылып беребиз. Ишкер Бекназаров өзү быйылкы жылда 3 гектар аянтка алманын жаңы сортундагы карлик көчөттөрүн тийгөнү пландап жатат. Ошондой эле алмуруттун жугуштуу ооруларга туруктуу жаңы түрүн да Учкоргонго алып келген. Анын белгилешинче, Туркияда көчөт өстүрүү Европага салыштырмалуу мыкты өнүккөндүгүн кошумчалады. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын бешик жаңылыктары.